Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздерге сатыла турган эки афган козу кочкор, 1,80 линиясындагы арашан кочкор бар. Тетиги чоң кочкор эки тиш, койдон чыккан, өтө арык. Азыр куйруктарын да көрөсүздөр. Анан мына привозной афган койлор менен келген экен. Ушулардын козулары эркек. Мына быйылкы туугандар, 6 айдын төңөрөгүндөгү козу кочкорлор экөө тең, мына көрүп атасыздар, афган. Ушул экөөбүз тең сатылат. Мыногу эки тиш, тишин азыр эле ачып көрдүк, тиши эки тиш экен. Койдон, кууттан чыккан, куйрук жагын карап коюңуздар. 80дин линиясындагы кочкор, туугандар. Мына бул эки афган козу кочкорлор. Мына экөө тең турат, көрдүңүздөрбү? Мына экөөсү бирге сатылат. Анан алам десеңиздер, чоң кочкор дагы уруктукка бар. Бирок канчалык арык болсо дагы, мына куйрук жактарын карап коюңуздар, разрези бар. Куйруктары өтө ичкери кирип кеткен, бирок ошондой болсо дагы сөөгү мындай квадратный, баштары светлый экен, светло рыжий деп ушуну айтат. Мына баш жактары. Мына баштары. Эки тиш. Тишин да көрүп койсоңуздар болот. Ээсинен сурап, тишин көрсөтүп алып атканда карап дегендей. А мына эки кочкорду азыр мына көрүп коюңуздар, өзүнчө бөлүнүп турганда. Экөө бир короодон, а? Экөө бир короодон, ооба. Бааларын дагы айтып баштай берели, туугандар. Бери тосуң эми, бааларын бир айтып коелу. Биринчи алган козу кочкорлорду канчадан коебуз? 35 миңден деп атам да. 35 миңден. Түшүп берем. Те чоң кочкорчу? Чоң кочкорду 65 деп атам. Чоң кочкор 65. Айтыңыз да. Бааларын да уктуңуздар, 35тен бул 65, тетиги 35тен 70. Үчөө сатылат. Дареги Садовойдо, туугандар. Бул Чүй облусу, Московский району, Садовой, Беловодскийге жакын кайыл. Беловодский менен Александровканын ортосунда.